Салам, урматтуу ата-энелер, келечектеги ата-энелер. Эгер балама кичинекей кезинен чет тилдерди кантип үйрөтүп койсом болот, кийин университетке барганда кыйналбай, мисалы мектеп окуп бүткүчө эле англис тилин билип алса кандай болот эле, мен кантип жардам берем деген суроолоруңар болсо, мен өзүмдүн балам 3 жашка чыгып, 3 тилди үйрөнүп, 3 тилде тең эркин сүйлөп жаткан 3 тилдүү бала тарбиялаган эне катары биздин жашообузда кандай кеп кеңештерди колдонуп жатабыз, бизге кайсы ыкмалар жардам берип атат, ошону силер менен бөлүшүп коеюн дедим. Биз өзүбүз уулубуз, жолдошум үчөөбүз Канаданын Монреаль шаарында жашайбыз. Анан Канаданын башка жерлери менен салыштырмалуу Монреаль француз, анан англис тилдүү, эки тилдүү шаар, так эле биздин Бишкек сымал, кыргыз, орус тилдүү сымал. Калктын көпчүлүк катмары эки тилде тең эркин сүйлөшөт да. Анан биздин балабыз кичинекей кезинен үйдө төрөлгөндөн кийин 1 жыл декреттик көргүдө үйдө карадык да баланы. Анан ал кезде жалаң кыргызча сүйлөшчүбүз. Китептерин болсо англис тилинде сатып алып, анан англисче китептерди окуп берчүбүз да. Анан тили чыга элек болгон кезинде баланын кайсы тилде тили чыгат, кайсы тилди түшүнөт, кайсы тилди эне тилимкен деп өзүнө таандык көрөт, чет тилдерди өздөштүрө алат бекен деген нерселерди биле албайт экенсиң да, анан тынчсыздана берет экенсиң. Анан биздин балабыз 1 жашында бакчага барып баштаганда, Канадада бакчага көпчүлүк ата-энелер баласын 1 жылдан кийин декреттик көрдүгүүнү көпчүлүк учурда 1 жылдыга алышып, анан бакчага берип коюшуп иштеп башташат да. Анан так ошол маалда бала ата апа деп отурам турам же болбосо кээ бир тамактардын атын айтып калган кези болот да. Анан биздин балабыз ошол убакта 1-2 сөздөрдү кыргызча айтып аткан маалы болчу. Бакчага берип атканда мен санаркап, биз баары бир Арстан экөөбүз, жолдошум экөөбүз тең кыргыз тилдүү чөйрөдө кыргыз мектептерди бүткөн да, күнүмдүк жашообузда туугандарыбыз менен, өзүбүз менен керек болсо өзүбүздүн ички сезимдерибиз менен кыргызча сүйлөшкөн адамдарбыз. Анан балабыз менен да мүмкүн болушунча кыргызча сүйлөшсөк кандай болот эле, эгер кийин чоңойгон закыйган киши болгондо дагы дасторкондо отурганыбызда кыргызча тамашалашып, кадимкидей рухубуз жөн эле, денебиз жөн эле ата-эне катары, адам катары байланыш эмес, рухубуз да кыргыз тилинде сүйлөшсө сонун болмок да. Балким бир бүтүн бир ата-эне менен баланын, жакын адамдардын ортосунда мамиле курубуз үчүн да баарыбыздын бир тилде сүйлөгөнүбүз пайдасы тиеби деген максатта кыргызча аябай үйдөн таза мүмкүн болушунча сүйлөгөнгө аракет кылып атканбыз. Анан бакчага барганда аябай коркконбуз да. Анан мен бакчадагы эжекесинен, директорунан Канадада биз сымал бир канча тилдүү, ансыз деле француз, англис тилинен сырткары дагы үйүндө башка тилдер сүйлөнгөн үй бүлөлөр бар болсо, аларга кандай сунуш кылат элеңиз? Биз кантип балабыздын бакчадан түшүнөм, французча, англисче үйрөнгөнгө мүмкүнчүлүгү болот, бирок кыргызчаны унутпай кантип өздөштүрүп алышына жардам беребиз деп анан кеңеш сураганымда, бакчанын директору өзү өзү негизи психология жаатында окуп, андан кийин ошол бала тарбиялоо, early childhood education деп коет, кичинекей жаш курактагы балдарды тарбиялоо, ошол балдарга билим берүү багытында кесибин улантып, анан бакча ачып иштетет экен да. Анан ошондо көп жылдык тажрыйбасына таянып, андан сырткары билимине таянып, анан бизге кеңеш айтты эле да, эгерде балаңардын эне тилин унутпай, өзүңөрдүн үйдөгү тилин унутпай, ата энесинин тилин деп койгонубузда, эми ошону унутпай сүйлөп калуусун кааласаңыз, мүмкүн болушунча үйдө башка тилдерди аралаштырбай ошону сүйлөшө бергиле, анан калганын биз камсыздайбыз. Ансыз деле балаңыз бул жерде бакчага андан ары мектепке барып, чөйрөдөн чет тилдерди үйрөнүп алат. Бирок сиздин милдетиңиз үйдөн эне тилиңизди үйрөтүңүз деп айтты эле да. Анан ошондо дагы кеңешчи биздин бакчадагы директорубуз менен сүйлөшкөндөн кийин кадимкидей өзүмчө эс алып калып, анан ошондо дагы андан кийинки барган убактарда дагы кандай болуп атат, французчага көнүп баштадыбы деп, себеби бакчасы француз тилдүү. Французчага көнүп баштадыбы, балабыз кандай жооп берип атат, мугалимдер түшүнүп атабы деген сыяктуу суроолорубузду берип атканда дагы анан ошондо бакчанын директору дагы бир кеңеш айтты эле да. Бала тил үйрөнүп атканда тилди ким кайсы тилди сүйлөп атса, ошол жакын адамдары баланын айланасында ким багып аткан болсо, мисалы ата-энеси же чоң эне, чоң атасы же болбосо тарбиячысы, эгер бакчага бара турган болсо, ошол баланы эң жакын көргөн, мен ушулардын жанында өзүмдү коопсуз сезем деген ишенген адамдары кайсы тилде сүйлөсө, ошол тилдерге ассоциациялап, ошол адамдарга ассоциациялап үйрөнөт. Ошол үчүн силер мисалы үйдөн кыргызча сүйлөшүп атсаңар, бул кыргыз тили экенин да бала түшүнбөшү мүмкүн, бирок атам менен апамдын тили деп үйрөнөт, анан бакчанын тили деп французча үйрөнөт. Ошондо жанагы bilingual, trilingual деген сөздөр бар го англис тилинде, мисалы эки тилдүү даана, жөн эле эки тилди билген эмес, даана эки тилди билген адамдар мээси автоматтык түрдө бир тилден бир тилге которбой экөөнү тең
биле турган адамдар да. Мисалы кээ бир адамдар бар го бизде орусчаны да укмуш чагып сүйлөшөт, кыргызчаны да укмуш чагып сүйлөшөт. Мисалы мен кыргыз тили жакшы билгеним менен, эне тилим кыргыз тили болгону менен орус тили жакшы билбейм да. И макул автоматтык түрдө күнүмдүк жашоого кездешчү жөнөкөй сөздөрдү сүйлөшүп жанымды багып кете алам, бирок мындай академиялык орусчаны жакшы билбейм да. Анын сыңары мен мисалы таза эки тилдүү адам деп айтыла албайм да. Англис тилин билем, түркчө билем, бирок алар дагы менин эне тилимдей эмес да. Даана кенедей кезимден ошол эки тилди тең эне тил катары сугарылып чоңойгон эмесмин да. Анан ошон үчүн кичинекей балдарды кичинекей кезинде мисалы эгер даана бала мисалы француз тилдүү бакчага бара турган болсо, тарбиячыларым француз тилди сүйлөгөн адамдар, менин ата энем болсо кыргыз тилди сүйлөгөн адамдар деп, анан бала кичинекей кезинде ошо жана bilingual деген даана эки тилдүү адам болуп чоңоюусуна чоң көмөк көрсөтөт деп айткан. Анан ошондон кийин биз балабызга жалаң эле үйдөн кыргызча сүйлөгөнүбүздү уланта бердик. Анан кыргызча тили аябай сонун чыкты. Анан биз былтыр балким менин инстаграм баракчамдан тааныган болсоңуз, биздин Жолдош Мөкөздүн кичинекей бөбөктөр үчүн куруп аткан басма үйүн дагы биле турган болсоңор, биз балабыз анан 1 жашка чыкканда китептерди издеп баштаганбыз да. Балким үйдө англис тилинде болгон китептери бар. Ошол китептерди берип көрсөтсөк, ошол китептерде айтылган сөздөрдүн кыргызчасын да үйрөтсөк, анан балким ошол эле мисалы аркамда турган желек, мисалы англисче flag боло турган болсо, flag деп китептен көргөзүп атсак, ошону желек деп да көргөзсөк, балким кыргызчасы да болсо сонун болот беле деп. Албетте окуганды билбейт, бирок баланын мындай бул жердеги баары жашоо, баары бир бул жактын маданиятына, ушул жердеги буюм тайымдар болгону менен балким ичинде кыргыздын дагы бир тилге байланыштуу, кыргыздын өзүнүн желеги, комузу боло тургандайчы, мисалы төшөгү, кыргыздын үйлөрү деген сыяктуу. Ошол кыргыз балдарга тиешелүү дагы, себеби тил дагы чоң бир психологиялык багаж да, ДНКсы менен тилдин да ДНКсы бар деп айтып коюшат го. Анысыңары ата бабалардан бери келаткан өзүнүн символдору бар да, тилдин ошол оокаттарга, буюм тайымдарга байланышкан. Ошолорду камтыган бир китеп болсо, ошентип да үйрөтүп баштасак болот беле деп, анан Кыргызстанга барсак такыр китеп жок экен. Анан ошондон улам биз китеп чыгарып баштаганбыз. Азыр андан кийинки тепкичте үйрөтүп берейин, айтып берейин. Анан ошо ата эненин негизги балага тил үйрөтүп аткандагы негизги ошо ассоциациялап үйрөнөт дегенден кийинкиси эле анан ата эненин туруктуулугу маанилүү да. Бул нерсени биздин бакчанын тарбиячысы да айткан. Андан кийин анан өз алдымча изилдеп, ошо психологдордун китептерин окуп, ошо даана балдардын психологиясына өзгөчө ушундай бир канча тилдүү чөйрөдө, бир канча маданият аралашкан чөйрөдө чоңоюп аткан балдардын психологиясына багытталган эмгектер жасаган окумуштуулардын илимдерин окуганымда, илимий иштерин окуганымда көпчүлүгү айтышат экен, ата эненин дагы туруктуулугу аябай маанилүү депчи ошо балага тил үйрөтүп атканда. Себеби ата эне канчалык туруктуу болсо, мисалы үйдөн биз кыргыз тилди туруктуу түрдө сүйлөп атканыбыз маанилүү болсо, ошол нерсени бала тилди абдан өздөштүрүп кеткенге чейин дагы ошол нерсе аябай маанилүү дейт да. Мисалы биз орусча такыр аралаштырып сүйлөгөнгө аракет кылабыз, себеби таза кыргызча үйрөнсүн деген максатта. Эгерде үйдө бир эле ата эне, мисалы үйдө баланын апасы же болбосо атасы эки тилди тең аралаштырып сүйлөп атса, баланын тили дагы аралашып чыгат дейт да. Мындай автоматтык түрдө ошол нерсени ата энеңде эмне маалымат болсо, эмоционалдык жетилгендигинен башка, эмоцияларынан башка, ошо ата энеңдин билимин дагы, сүйлөгөн сөздөрүн, сүйлөө маданиятын, ошол нерсенин баардыгын ата энеден сиңирип алат дейт да. Ошон үчүн ата эненин макул балам таза боюнча тил үйрөнсүн дей турган болсо, таза сүйлөгөнгө аракет кылып, анан ошол нерсени туруктуу адат кылып калыптандырганы аябай маанилүү дейт. Биз ансыз да чет өлкөдө көп жылдан бери жашаганыбыз үчүн анан орус тилди сүйлөгөн биздин чөйрөбүздө, айланабызда адамдар деле дээрлик жок. Анан күнүмдүк жашообузда орус тилин деле колдонбойбуз. Анан эгер бизге бир контент керек боло турган болсо, маалыматтарды англис тилинде көрөбүз. Анан жакындарыбыз менен кыргызча сүйлөшөбүз. Ошентип өзүбүздү ансыз да орусчадан биз аябай алыстап калганыбыз үчүн таза сүйлөгөнгө аябай чоң жардам берип атат да. Мисалы англис тилин аралаштырбайбыз ансыз делечи, бирок кичинекей кезибизден орус тилин аралаштырып сүйлөп көнүп калганыбыз үчүн аны андан ажыратып, өзүңдү тарбиялап, кокуй сразу деген сөздүн ордуна дароо деп айтайын деген сыяктуу ансыз деле котормолору бар да. Мисалы орусчасын айтып көнүп калганбыз, анан ошол сыяктуу ошол нерселерди лексикондон чыгарып салып, анан таза сүйлөгөнгө аракет кылайын деп баштадык да. Ата эненин бул баласына бир тилди сүйлөп атканда бир тилди аралаштырбай, жана мен айткандай эки тилдүү, bilingual, trilingual, үч тилдүү бала болуп чоңоюусуна ата эненин ошо туруктуулугу аябай чоң жардам берет дейт да. Бул экинчи нерсе болду. Биринчиси ата энесине, жакындарына ассоциациялап үйрөнөт дедик. Андан кийин ата эненин туруктуулугу.
Анан үчүнчүсү ата эненин баланын чын эле тилдерди үйрөнүп алуусуна инвестиция жасап жардам берүүсү. Буга чейин дагы экинчиде айттым го, биздин балабызга мүмкүн болсо китептер болсо ошол китептер менен жардам берсек жакшы болот беле деп. Себеби биякта бала 2 айлык 3 айлыктан баштап, жаңы төрөлгөн балдардан баштап китептер аябай көп да дүйнөдө. Негизи эле бизде эски совет өлкөлөрүндө өзгөчө ошо Кыргызстан, Казакстан деген өлкөлөрдө, кичирээк өлкөлөрдө ошо балдарга окуй элек, тили чыга элек балдарга, керек болсо эмчектеги балдарга китеп деген түшүнүгү жаңыдан деле келип атат, дээрлик жок да. Биз балабызга китеп сатып берип аткан маалда сатып берели десек, кыргыз тилде ошондой китеп жок экен да. Анан биз алгачкылардан болуп, анан былтыр ошо балабыз 2 жашка чыгайын деп калганда, ушул менин алгачкы кыргызча, англисче 100 сөзүм деген китеп чыгарганбыз да. Анан мунун ичинде мисалы бала кичинекей кезинде биз ойлойбуз го, балдар жомок окуш керек, анан жомок китеп сатып бериш керек деген сыяктуу түшүнүк болуп калыптанып калган го. Китеп десе эле мындай сүрөт эле бар, анан сүрөттөрдүн аты жазылган нерсени түшүнүктүү түшүнбөйбүз да. Анан бала кичинекей кезинде өзгөчө, кичинекей 1 жаштагы, 2-3 жаштагы бала отуруп бир нерсени укканга ушунчалык эме сабырсыз да. Анан ошон үчүн ушундай китептерди биз англис тилинде алып берип, анан англисче үйрөтчүбүз. Себеби бакчасы француз тилдүү, макул үйдөн кыргызча үйрөнүп атат. Анан апе англисче балам билбей калабы деп, анан ушундай китептердин англисчесин алып берип окуп атып, анан кыргызчасы да болсо деп, анан кыргызчасын чыгарганбыз да. Кыргыз тилдүү, англис тилдүү да бул жерде. Анан баланы биз Алманга үйрөтүп атканыбызда, мисалы кыргызчасын үйрөтүп атканда бир күн жаалан кыргызчасын сүйлөп үйрөтөбүз. Анан экинчи күнү ошол эле ичиндеги буюм тайымдардын, мисалы баланын ошол эле дене мүчөлөрүн эртеси күнү англисче айтып үйрөтөбүз да. Ошол сыяктуу да. Балага кичинекей кезинен баштап тили чыгып атканда, эгерде макул биздикиндей эки тилдүү бакчаларга барганга, мисалы англис тилдүү бакчаларга барганга мүмкүнчүлүгүңүз, азыр айланаңызда ошондой мектептер жок, бакчалар жок боло турган болсо, үйдөн да кичинекей кезинен баштап балага эрте эле тааныштырып баштаган абдан маанилүү дейт да. Мисалы 2 жашка чыкканга чейин бала 200гө жакын сөз билсе, бул укмуш сон үйрөнүп алыптыр, баланын мээси укмуш өнүгүптүр деген сөз да. Ошон үчүн мисалы 2 жашка чыккыча балаңызга мисалы ошондой 100 сөздүү китеп алып берип, мисалы да дегеним, ошо 100 буюмдун кыргызчасын дагы, анан ошол эле учурда англисчесин да үйрөтүп койсоңуз, бул ошол тилге болгон мээсинин өнүгүүсүндө дагы мындан башка ушул эле китеп деген сөздүн китеп деп билип атсам, бук деп англисчеси да бар турбайбы деген нерселерди дагы билгени бала үчүн аябай чоң пайда да. Мисалы жакында эле биздин ушундай мисалы боек китебибиз чыкты. Бул кадимки эле боек китеп эмес, мунун ичинде 100дөн ашык кайсы буюм тайым бар болсо, мөмө жемишпи, эмненин сүрөтү болсо, ошол эле сүрөттөрдүн мисалы кыргызчасын, англисчесин да жазып койдук. Бала боеп аткан убакта мисалы бала өзү окуганды билбейт, бирок бул үстүндө жазылып тургандары эгер өз бала окуганды билбесе, ата энеге бул кичинекей бир шпаргалка да, орусча айтканда. Себеби мисалы автобус деген сөздү окуп туруп, анан автобус англисче бас деп, бир күнү боеп аткан убакта автобус деп кыргызчасын үйрөтүп, ошол эле учурда бас деп англисчесин да үйрөтүп койсо болот да. Анан ошол эле учурда мисалы биз санаганды дагы үйрөткөндө, мисалы жөнөкөй эле тепкичтен чыгып атканда, тияка бияка басып атканда, бир күнү кыргызча санап, анан бир күнү англисче санап дагы үйрөтчүбүз да. Ошол эле математика, баардык илимдин башталышы математика, сандар, ар бир илимде кайсы кесипти аркалабы, баары бир ага бир аналитикалык ой жүгүртүүңдү өнүктүрүү үчүн аябай пайдалуу нерсе, чоң фундамент болуп атпайбы? Ошон үчүн балага да кичинекей кезинен санаганды үйрөтүп баштаган аябай маанилүү. Биздин балабызга мисалы азыр бул китептин ичинде мисалы сандар эле менен кошо, мунун ичинде жаныбарлар дагы бар да. Анан ушул китеп менен мисалы кыргызчасын, англисчесин санаганды үйрөттүк. Азыр балабыз 3 жашта, 20га чейин кыргызча, англисче, анан французча бакчадан үйрөнгөн боюнча санап атат да. Мисалы китептин ичин мунун ичин ача калсак, көрсөк, мисалы 1, 2, 3, үлүл, 1, 2, 3, snails деп санай алат да. Ошол сыяктуу мисалы ушундай нерселерден дагы үйрөтүп баштасаңар болот. Анан кечээ жакында эле мисалы ошо 100 сөзүм деген китебибиз аябай көп суралып атканынан 10 түрдүү мындай кутунун ичиндеги 10 башка тематикадагы китептерди дагы чыгардык. Бул китеп укмуш ата энелер аябай сурап атышат, себеби кичинекей балдар колуна кармаганга да ыңгайлуу, анын ичинде сүрөттөрү дагы аябай кооз да бул китептин ичиндеги. Ар бирин барактап бүгүн бир китебин окуса, эртеси башка китебин окуп, анан 10 башка китепти
окуп ошол эле сөздөрдүн кыргызчасын анан англисчесин үйрөнүп алганга мүмкүнчүлүгү түзүлөт да. Анан бул нерсени биздин жасап атканыбыздын эң негизги себеби бул биздин балабызга жардам берген эле методика эмес, бул негизи эле бул дүйнө жүзүндө ушундай нерселер дагы баардык жерде эле жасалып келет. Мисалы Канадада француз англис тилдүү ушундай китептер дагы көп. Бала ошол эле таанышып аткан, мисалы могу куту деген эле нерсенин бокс экенин, англисче экенин дагы билсин деген түшүнүк да. Бул аябай маанилүү нерсе. Себеби бала 2 жаштан 3 жашка келип калган маалда биздин өзүбүздүн балабыздан да көзөмөлдөп атабыз. Ар бир баланын албетте мээси, аң сезим деңгээли ар башка өнүгөт, бирок биздин балабыздын байкообуз боюнча 2,5 жаштан баштап бул тил англисче экен, бул тил кыргызча экен, бул французча экен деп 3 тилди айырмалаганды үйрөндү да. Мисалы китептин сүрөттөрүн ачканда азыр мен бүгүн жалаң кыргызча сүйлөшүм керек экен деп мындай коркпой калдым. Бул башында биз жасаган жакшы инвестиция болуптур. Убактыбызды бөлүп кыргызча сүйлөп атсак, жалаң гана кыргызча сүйлөгөнүбүздүн пайдасы. Азыр мисалы китептин ичин ачып, бул мисалы уй деп турсак, уй деп кыргызча айтсак, уйду англисче эмне дечү эле десе, cow деп айтып калып атат да. Мисалы жылкы дейт да, жылкы десең, анан жылкынын французча эмне дечү элек десек, шеваль деп айтып коюп атат да. Ошол сыяктуу бала тилди дагы айырмалаганды үйрөнөт экен да. Ошон үчүн баланын 2 жашка чейин ата энеси ушунчалык жакшы инвестиция жасап, мүмкүн болушунча тилдерди бири-бирине аралаштырбай үйрөнүп алган абалга келип калганда, 3 жашка жетип калганда бала тилдерди айырмалап билип калат экен да. Анан bizde дагы мындай нерсе бар. Сүйлөп атса, укмуш эркин сүйлөш керек, баарын билиш керек деген нерсе бар да. Анан бала деген кичинекей 2-3 жашында көп нерсе билбейт. Мен буга чейин айткандай 200 сөз билсе, мисалы 3 жашка чыкканга чейин 250 сөздүн тегерегинде сөз билип кала турган болсо, бул аябай чоң жетишкендик. Алар ансыз деле көп нерсени билбейт. Мисалы эң жөнөкөй биз китеп жасап көрүп атабыз. Мен мисалы жаныбарлардын баардык жаныбарлардын аттарын билбейт экенмин да. Мисалы ошону кичинекей кезибизде бизге мисалы эң жок дегенде ошол жаныбарлардын сүрөтүн көрсөтүп, кыргызчасын айтып койгондо мүмкүнчүлүк болбоптур да. Ошон үчүн балага мүмкүн болушунча кичинекей кезинен тил үйрөнүп алуусуна инвестиция жасап берүү бул ата энесинин бала үчүн, келечеги үчүн жасай турган эң чоң салымынын бири. Мен мисалы өзүмдүн эле жеке мисалымдан айтайын. Англис тилин мындай курстарга барып, мектепте жүргөндө окуп койгонум менен аябай чоң көңүл бөлүп окуп аптырмын. Ошого дагы аябай өкүнөм. Анан англис тилин университетке келгенде 1 жыл коротуп, 1 жыл бою англис тилин окуганга мажбур болдум да. Анан эгерде түрк лицейинен келген балдар кыздар менен көп окудум. Группалаштарым көбү түрк лицейинен келгендер болчу. Алар ансыз мектептен үйрөнүп келген үчүн алар англис тилин дароо билип келишет экен да. Ушунчалык жеңил, ушунчалык мен мисалы тил үйрөнүп аткан маалда 1 жыл тил үйрөндүм. Мен Ала Тоо университетинде окугам 5 жыл. Анан 2 курска аттаганда дароо чоң очойгон китептерди англисче окуп баштайсың. Анан ошолорду окуп атканда алар дароо илимди изилдеп окуп үйрөнүп аткан болсо, мисалы мен финанс тармагында окугам, мисалы финанс түшүнүгүнө, дүйнөсүнө кирип кеткен болсо, мен сүйлөмдөрдү которуу менен алек болчумун да. Ошон үчүн менин кичинекей кезимден эгер ошол нерсеге маани бергенимде жашоом алдыганча жеңилирээк болмок экен. Балким азыркы келген жолдон да бир аз алдыда болот белем. Жок дегенде эң жок дегенде түрктөр айткандай эң азынан бир аз азыраак аракет кылып жанымды сабайт белем деген нерселер ойго келип калды да. Ошон үчүн мүмкүн болушунча айланамдагы, ушу баракчамдагы ата энелердин баарына айтканга аракет кылып атам. Балаңар мектепте кезинде мүмкүн болушунча мектепке бара элек кезинде ушундай бир канча тилдер менен өзгөчө англис тили менен тааныштырып, кыргыз тилине кошумча шерик кылып үйрөтүп, англис тили менен тааныштырып, анан мектепти бүткөн кезде балаңыз англисче эркин сүйлөп калган маалга келсеңиз, балаңыздын келечегине ушунчалык чоң салым кошкон болосуз. Анан балаңыздын жашоосунан жок дегенде 2-3 жылды, жок дегенде 2-3 жыл утуп берген болосуз да. Анан ошон үчүн ушул видеону тартып атканыбыздын негизги себеби биздин басма үйүн куруп, ошо балдарга китеп чыгаралы, дүйнөлүк сапаттагы, дүйнөдөгү өнүккөн өлкөлөрдө балдар кандай китеп окуп атса, биздин кыргыз балдар да ошол нерсени окушсун, кыргыз, англис тилдүү дүйнө жарандарын тарбиялайлы деп жанталашып атканыбыздагы Арстан экөөбүздүн ушу социалдык проект куруп басма үйүн жасап атканыбыздагы негизги себеби ошол. Анан аягына чейин уккан болуп, эгер 20 мүнөтүңүздү бөлүп ушул видеомду уккан болсоңуз пайда таптыңыз деген үмүттөмүн. Анан кой туруп эртең барып баламдын англисче үйрөнүп баштоосуна көмөкчү болоюн деген бир жакшы бир сигнал келди деп ойлойм.
Анан албетте убазы бизде орус тилине дагы ата энелер аябай басым жасашат экен, балам орус тилин да билип алса жакшы болмок деп. Бирок ооба, орус тили биздин чөйрөдө маанилүү, бирок айткым келет, азыр дүйнөнүн тили англис тили. Орус тилинин актуалдуулугу ушунчалык түшүп атат. Азыр баары керек болсо кытайлар дагы англисче сүйлөп калган абалга келип калдык да. Ошол үчүн балаңыздын 10 жылдан кийин дагы глобализация мындан да кеңири болот. Биз кадимкидей ар бир адамдан англис тилин билүүсүн, кадимки окуган жазганды билген сыяктуу эле англис тилин билүүсүн күтүп калабыз да. Ошол үчүн азыртадан мүмкүнчүлүк бар кезде, убактыңыз бар кезде, азыртадан жаш кезиңизде ушул видеону көргөнгө убактыңыз бар кезде балаңыздын англисче үйрөнүп баштоосуна көмөк көрсөтүп, жардам берип баштайсыз деген үмүттөмүн. Анан кошумча суроолоруңар болсо төмөндө жазгыла. Мен бала тарбиялоосу жөнүндө Instagram баракчамда өзгөчө биздин басма үйүбүз Balakom KG төмөндө бекитип коем. Ошол баракчада аң сезимдүү ата энелик, дүйнөлүк илимий иштерде, илимий кагаздарда психологдор, белгилүү доктурлар эмнелерди айтышат, эмнелерди сунушташат, аң сезимдүү ата энеден кийин бала тарбиялоодо азыр эмнелерге маани бериш керек деген жакшы маалыматтардын баардыгын бөлүшүп турабыз. Баардыгы бекер. Келип жазылып, жакындарыңар менен таратып, пайда таап турасыңар деген үмүттөмүн. Бул видеом силерге да жакты деген үмүттөмүн. Дагы эмоционалдык, моралдык жетилүү, андан кошумча финансылык сабаттуулук боюнча да бул каналда айтып берип турам. Жазылып алыңыз, жакындарыңыз менен бөлүшүңүз. Мен менен болгонуңузга чоң рахмат.